Алактөбөдө катта аяздан мектептерде сабактар токтотулду. Кечеле бери аба температурасы 28-30 градуска дейин төмөндөп, баштауыш сыныптарда сабак болмаган. Десе де катта аязга карамай мектепке барган окуучулар да бар. Баштауыш сынып окуучулары сынап багынасы 25 градустан төмөн болсо, сабактан босатылат. Ал 28-30 градуска барлык сыныпта сабак болмоо тийиз. Бирок бүгүн кагылган аязга карамай кийбир мектептерде сабак жалгасып жатыр. Сабакка 50%, кийбиринде 20%га дейин окуучулар келмеген. Оқу процесі жалғаса береді. Сондықтан да келген балаларды біз ары қарай оқыта береміз. Бірақ та келмеген балалар үшін келесі күні анықтама жинағы басқа нәрсе талап етілмейді.